Эки аял келиптир, мен имам катары, эки аял келиптир, аял күйөө менен жашагым келбейт. Эмнеге? Мага бир дагы жакшы сөз арнабайт. Биз аялдар ушундайбыз, кичине эле алдап койсок, тамак ашын кыйып, кийим жууа беребиз, бир алдап дагы койбойт. Ошого жашабайм дейт. Айттым, макул, буга дөңгөч экен, жакшы сөз арнабайт экен. Сиз жакшы сөз сүйлөйсүзбү десем, иә. Сиз күйөөңүзгө жакшы сөз айтасызбы десем, менби? Ооба. Эркеккеби? Эркек эле болсо эмне экен, урматтуу тууган? Буга дагы жакшы сөз керек да балдаргачы. Бизде ата энелерибиз, чоң энелерибиз дин менен жашагандыктан, апаларыбыз айткан: үңкүр болсо дагы үйүм жакшы, аюу болсо дагы эрим жакшы деген да. Сасып жатса деле, аха, нефтинин баардыгы ушул жактан чыгат да. Мындайчыкты ааламдан таппайсың да, кел, эшиктерди, терезелерди ачып коеюн деп эле жакшы сүйлөй берсеңиз, бул деле тура калат, иштеп келейин мен, а деп эле. Азыр таап келем деп. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, жакшы сөзүңдү аяба. Ушу 90га чыкса деле айта бериң, аксакал, дагы деле кызсың да деп элечи.